Аллахтан берекелүү ырыскы сураганда, Аллах берекелүү ырыскы берсе, демек, баарын берди дегени. Балдары оорубайт, машинеси бузулбайт, өзү дагы ден соолугу мыкты болот, үйүндө тынчтык, балдары атасына айтканынан чыкпайт, аялы күйөөсүнө итаат кылат, күйөөсү аялына жакшы мамиле жасайт. Ушунун баарын берекет деп айтат да. Ошол берекетти качан берет Аллах? Качан биз туура максатыбызды алдыга коюп жашаган болсок да. Караңыз, мобу лампочканын максаты эмне? Жарыктык бериш. Максатын аткарса, кайда турат? Башыбызда турат да, баардыгыбыздын төбөбүздө турат. Эгер аткарбай калса максатын, каяка түшөт? Таштандыга түшөт. Биз дагы ошондойбуз. Алланын астында максатыбызды аткарып жашасак, анда Аллах бизди, даражабызды бийик кылат, бирөөгө кордотпойт. Аллах Таала бирөөгө кордотпойт, оорутуп кор кылбайт, ачка калтырып сыздатпайт, өзүнөн башкага көз каранды кылбайт, эгер биз.